Мына ең сай жөнүндө мен айтпадымбы, туурабы, я? 5000 жыл жерлегенден кийин жер сууларынын аттары. Эми мына 39-бетке токтоп кетейин. Бул Санжаранын 39-бетинде эмне деп жазылып атат? 37, 39. Мына кыргыздардын коомдук турмуш башкаруу ыкмасы. Көрдүңүзбү? Бул бурулган заманда 130 уруу кыргыз болот дейт. 7 кан, 7 бөлүмгө бөлүнөт. Ар урууга 10 баш коюлат дейт, 10 баш. 10 баш биригип 100 баш болот дейт. 100 баш биригип 1000 баш болот дейт. Чечен, чебер, акылдуу адамдар ар журттун аксакалдыгына коюлат дейт. Сөзмөр баягы адамдар менен тил табыша ала турган калыс, адилет, таза адамдар аксакал деп атат. Демек, аксакал деген түшүнүк кайсы доорго кетип атат? Кайсы убактан бери кыргыз өзүнтүп жөндөп келген? Мына берде айтып атпайбы? Берде суракты журт бийлеп, баш бербегендерди салык салып, айып алат. Адам өлтүрүп, кан төккөндөрдү даргасат, күнөөлүү болгондорго кум буйрулат. Кыргыз ак үйдү жасап тигет, башына ак кийизден калпак кийет, аялдары кызыл нерседен кийим кийет, эркектери кара боздон кийим кийет деп, кыздын көзү кызыл да дейт кыргыз. Ооба. Көрдүңүзбү? Кызыл түс. Кайсы доордон бери кыргыздарга таандык? Муну баглаш керек, бул Санжарада болуп атпайбы? Эми мындан ары улан берейин. Ушул жерде дагы бир өтө маанилүү нерсе, бул кыргыздын тиричилиги. Ал заман ушундай маданияттуу заман болгон дейт. Кичүүлөр улууларга колун бооруна алып салам берет деп турат. Ошо доордон бери. Эми мындай, жок деген кыргыздын үйүндө ат башындай алтын, сай ташындай күмүш болот дейт. Жок дегенде. Бу жерде дагы бир бет деп атат. Эң кедей кыргыздын 500 кою, 100 жылкысы болгон деп атат да. Кандай доор болгон. Мына ар бир жок дегенде, жок деген кыргыздын үйүндө ат башындай алтын, сай ташындай күмүш болот деп атпайбы? Бул өтө маанилүү маалымат, илим менен дал келип атат да. Кандайча дал келип атат? Мына Киселев айтып атат. Таштык маданияттын мүзөлөрү ошол эле доордо бүт каракталган дейт. Казып. То есть бул 19-20, 18 кылымдарда каракталган да? Каракталган. Мунун тарыхы мындай экен да. Ссылкага Сибирге айдайт да. Петр биринчиден баштап. Ооба, 17 кылымдан баштап. 17 кылымдан баштап. Анан айдаганда алар багы дөмөзөлөрдү казып, ал убакта гробовщик деген сөз пайда болуптур. Анан Петр биринчи жана Кунсткамера музей топтойт. Ошондо Сибирде табылган алтын, күмүш буюмдарды сатып алчу экен да. Сатып алып туруп музейге койчу экен. Ушундо укмуш алтын, күмүш табылат да. Укмуш тонналап. Киселев айтып атат. Таштык маданияты, тагыр маданиятынын акыркы учурларында бир дагы соодо өмүрдө калган жок дейт. Баарын касып кеткен. Баарын касып кеткен. Анан таң калып атат. Дагы эле ошо касылгандан кийин дагы алтын, күмүш буюмдар, идиш аяктар, ар кандай буюмдар, күскүлөр, анан таң калып атпайбы? Ошончо бүлүк болгондон кийин биз ушунча таап атабыз деп атат. Бул кандай эл бай болгон деп атпайбы? Өзү эле негизи археологдор баягы мүрзөлөрдү касканда негизги эле максаты ошол байлык издөө экен да. Байлык издөө, анан илимий жагында. Илим ал экинчи планда болуп калган да. Ошол бирок булар илимди биринчи планга чыгарып, тигини утайбат этип койгон учурлар көп экен. Андай да болгон. Анан эми терде алтынды таап, аны кайта эритип, куюп саткан да. Ошондо укмуш байган адамдар, ссылкадан келген, бай болуп келген адамдар көп. Мына кыргыздын ар бир жок деген үйүндө аттын башындай алтын, сайдын ташындай күмүш дегени мына археология менен далилденип атат. Киселевдин мына маалыматы менен далилденип атат.